Урматтуу достор, бүгүнкү мамлекетибиздеги кырдаалга байланыштуу көпчүлүгүбүз интернет желесин пайдаланып калбадыкпы? Эң көп колдонулган приложение бул WhatsApp, баардыгыбыз билебиз. Араңыздарда бул WhatsAppты дагы мыкты менден да мыкты иштегендер болуш керек. Эми ошондой болсо да, суроолор боюнча ошол WhatsApp группалар толуп кетти, кандай кылабыз дегендерге жооп катары айтмакмын. Эгерде сизге керектүү материалдар гана калсын десеңиз, ушул эгер группаларыңыз көп болсо, группалардан келген материалдар, анда керектүүлөрүн гана белгилеп коебуз. Бул жерде мынакей, бул керек, бул керек дейли, белгилейсиздер ушундай. Керектүүн гана белгилеп коюп, ушинтип белгилеп алгандан кийин үстүндө мына жылдызча турат, ошол жылдызчаны бассаңыздар, мына биз жана белгилегендер мына жылдыз түрүндө болуп калды. Бул деген өчпөйт, бизге керектүү материал сакталып калат, а калганын өчүрүп салсак болот. Мынакей, бул жерге киребиз, еще дегенди басабыз, очистить чат, мына удалить медиа в этом чате дейт, удалить сообщение. Мына мен белгилеп койгондор гана калды, ал эми калгандары автоматтык түрдө өчүп кетти. Сиздер дагы ушинтип керектүүн гана белгилеп коюп, калгандарын бирден өчүрүп отурбай эле очистить чат кылып баарын өчүрүп салсаңыздар болот. Керектүү материалдарыңыздар калат. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.